Мен, Сайдинов Асылбек, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратында уюштуруу, инспектордук кадр иштери жана мониторинг жүргүзүү бөлүмүндө баш адис болуп иштейм. Мен кесиптештерим катары ушул китептин токтогон жеринен улантып окуп берсем. Бий, аке, эң оболу кубаты кеткен белибизди бекемдесек, эл башын куурап бир жерге топтой албасак да, кумга сиңген суудай болуп жоголуп кетпеске, тукумубуз ата тегин унутуп, бөтөн атка өтүп кетпеске жолун таап, катташ курсак. Башы эсен, оору бүтүн кыргыз калбады. Нойгут тайпасы сууга агып отуруп аман калган жети үйү мени менен ээрчий келди. Ушуну менен муун үзүлүп кетпесе экен деп Теңирге жалынам. Ногойдон 40 үйлүү тайпа болуп тең кууган башы Жакып күйөө балаңар, кызыңар Шакан эл көргөндү кошо бөлүшүп, арыган менен арыды, чаалыккан менен чаалыкты.